Мындан сырткары Баткен шаарынын инфраструктурасын жакшыртуу жана калкка шарт түзүү максатында Турмаматов көчөсүндөгү сел арага жаңы көпүрө курулду. Буга чейинки көпүрө тар болгондуктан көп көйгөйлөрдү жараткан. Алсак өткөн жылы сел көп келгендиктен батпай көпүрөнү бузуп, жарандардын турак үйлөрүнө суу кирип кеткен. Мындан улам жергиликтүү бийлик жаңы көпүрө куруу демилгесин көтөрүп, бүгүнкү күндө 10 миллион сомго көпүрө курулду. Анын 7,50 миллион сому республикалык бюджеттен 2,50 миллион сому жергиликтүү бюджеттен каржыланган. Көпүрөнүн четине жөө жүргүнчүлөр үчүн да жолу курулуп, чети тосулган. Курулуш аяктап, жакынкы күндөрү пайдаланууга берилүүсү күтүлүүдө. Көпүрөдөн өнүктүрүү фондунан андан сырткары биздин мэриянын өзүк салымы менен салынып аткан көпүрө баасы 12 миллион. 12 миллион муну жоопкерчилиги чектелген фирманын 9 миллион 403 миңге утуп алган. Азыркы учурда бүтө турган мезгили кеп калды. Буюрса 2-3 күндүн ичинде бул азыр краска, майда чөйрө жумуштары калды. Асманы жумуштарын бүтүрүштү. Мурда көпүрө буга караганда кичине эле. Сел келип көп сел келгенден кийин батпай калып элдердин үйгө кирип коркунуч туудурганга байланыштуу көпүрө кичине эле да. Азыркы көпүрө мисалы үчүн мына заманбап көпүрө болду бизге. Ашым Мэрия тарабынан, Алеп тарабынан карап, элин жыргачылыгы үчүн көпүрөнү салынды. Мурунку көпүрөдө тубатар бир жагда бар эле сел алып кеткенде. Жок эле, азыркы бул көпүрөдө кең жакшы заманбап тубатар болду. Элдин жыргачылыгы үчүн машинадан коопсуздугу үчүн жакшы болду тубатар эл үчүн да жөө өткөндөргө.